Жаз жыттанган сулуулукту, аруулуктуу назиктикти даңазалаган 8 март эл аралык айымдар күнү кирип келди. Бакыттын нурун чачкан, мээримдүүлүгү менен көңүлгө эргүү берген айымдардын күнүнө карата Супер Инфо гезити жана Супер Чекит KG медиа порталы биргеликте аялзат аалама жараттуу сынак жарыялаган. Сынактын шарты боюнча баарынан кымбат, ыйык болгон энелерге, жашоонун ысык суугуна чыдап, алмаштыргыс жан жөөгөр делинген өмүрлүк жубайларга, сулуулуктун символуна айланган эже карындаштарга, ата келип көңүлдө алган эркетай кыздарга арналган аңгеме же жүрөктөн чыккан саптарды жазып жөнөтүү керек эле. Жылуу сөздөр менен аялзатын куттуктап, сөз болгон сынакка катышуу үчүн 1000 ашуун сөз чеберлери ат салышканын айта кетпесек болбос. Алардын ичинен сөздүн гүлүн терип жазган 10 акын иргелип чыгып, редакциябыздын төрүнө чакырылган эле. Сыйлоо аземине 10 акындын ичинен 3 адамдын калемине өзгөчө баа берилди. Сынактын финалисттери эсте калчу сыйлыктар менен майрамдык дасторкондун көркүн ачкан торт, шампан менен сыйланышты. Алгач эле сынактын алдыңкы үчилтигине илинген Зайырбек Ажыматов, Улукбек Жайчыбеков, Бердибек Жамгырчиевтерди кепке тартып, алардын талантына дагы бир ирет күбө болдук. Эми мен бул сынакка катышып калганым себеби деле ошол. Биз эгер улутту сактап калайлы десек, биз эгер келечектеги уул кызыбыз тарбиялуу муун болсун десек, биз эң негизгиси ушул өзүбүздүн кыздарыбызды БАПЭС дегенди үйрөнүшүбүз керек. Анан мен ушул сулуулар деген ырымды окуп кетейин. Эх сулуулар, отсуңар да отсуңар, азабыма далай азап коштуңар, күн кучактап алдыңарга барсам мен, күндөн күчтүү жалым менен достуңар. Эх сулуулар, шоксуңар да шоксуңар, жан дүйнөмдү жаралаган оксуңар, бүткүл дүйнө көтөрө албас сүйүүмдү бириң дагы баалай алган жоксуңар. Сулуулук ай, эңсеткенге сонун сен, сулуулар ай, эссиздикке жолуң кең, майда барат өлүм сенин алдыңда, маңдайыма сызган менин шорум сен. Антсе деле таасириңден чыга албай, барам сага жанам сен деп суранбай, жагам сенин очогуңа өзүмдү, жалт карашың болуп мага ураандай. Аруу таза жандар таап бактысын, аруу таза асманыңда калкысын, а сен мени азгыралда дагы да азап берген жагың менен жакшысың. Чындап эле түн менен күн кубалашып жүргөндөй, ысык менен суук бар болгондой, кургак менен суу бар болгондой, аял менен эркек бири биринен ажырагыс бир бүтүндүк. Мен жубайымдын атына арнадым, бирок керегем сага айтам, келиним сен ук дегендей баардыгына. Жан дүйнөм ооруп турса сен күчтүү дарыдайсың, сулуу жүз мээрим менен оорумду дарылайсың, көзүмдү карап турсаң бал тапкан аарыдайсың, сүйүүнү ыйык тутуп мынчалык ак жүрөксүң, ыймандуу мүнөз менен сен мага чын сүйөксүң, кимгедир бирөө сулуу, а мага сен чүрөксүң. Атадан жетөө болуп тууганга бай болсом да, сен жокто жалгыз сырайм көңүлүм шай болсо да, чыйрыгып үшүгөнсүйм табигат жай болсо да, жашоодо дем күч болгон аман бол асыл затым, эрим деп ызааттаган акылдуу аруу затым, бүт өмүр сага тартуу мээримдүү аял затым. Ушул сынакты уюштурган Супер Инфо гезитине дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым чыгармачылык ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Айымдардын урматына деп мен бир тамашалуу ырым бар эле, Таластык кыз деген. Ошол Таластык кыз деген ырды жалпы айымдарга арнап окуп берип коеюн. Оюмда жанар тоодой мен атылып, буралган гүл сыяктуу сен ачылып, жайдагы жалын чачкан ысык күндө эс алуу гүл багында кел атырык, акырын суусун ичип карагаттын, ал күнү кылыктанып мага жактың, а бирок өпкө жогун далил кылып өзүңдү өзүң мактап бара жаттың. Адашып барат улам курган акыл, ах жыттуу мойнуңдагы урган атыр, жүздөгөн кыздан өтүп сүрдөбөгөн жүрөгүм суурулчудай туйлап атыр. Тамшантып таңдан кечке саматчудай, таасириң топ жигитти каратчудай, барк эмес баасы кошо көтөрүлгөн фасоль деп эркелетсем жарашчудай. Үркөрдөй үмүт берип жымыңдасаң,
үйрүлүп токтон албай сырымда чам, сүрдөтүп сенин тилиң бүт денемди, сүйүм да оталууда тырылдасаң, сыр бербей жандай басып колтуктасаң, көңүлүм көтөрүлүп толкуп ташам, кантем ай эбагыле албайт билем, калыңдын көптүгүнөн коркуп жатам. Редакциябыз жарыялаган сынакка жаш кары, айым мырза деп ылгабай бет алышканы бизди куантып, сыймыктантты. Алса катышуучулардын арасында жашы 80'ден ашкан ардактуу атабыз да болду. Мен ушул аялдардын эл аралык 8 март мейрамына карата куттуктоо айтыш үчүн келгенбиз. Ушул жалпы элди, эл журтту дүйнөсүндө эмгек сиздердин эл аралык 8 март мейрамы менен куттуктаймын. Almalam degenler nerede persem hocam. Boynan almalun ne almalamın Almadı götür albay sandalamın Boyasam için müye teresim mü işine Mesavye kattın o ha ha Kadırın bilmeyi durgan bir bozu Kalk gene kimsinin aldın amın İşinden aytılda köpsürüm var Kavkarım bir özünü ge ha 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 Сынактын катышуучуларынын арасында үйдүн кутун сактап турган кожойкелери менен катар олуттуу кызматты ээлеген айымдарды да кезиктире алдык. Кыргызстандагы аялдардын ичинде милиция тармагында эмгектенген сержанттан баштап полковникке чейинки аялдар өз майрамын белгилеп жатышат. Мен бул айтайын дегеним, ушул аялдар майрам күндөрү күчөтүлгөн тартипте кызмат өтүшөт. Үйүнө барса камкор эне, мээримдүү апа дегендей. Мен ушул жалпы эле милиция айымдарын 8 март майрамдары менен куттуктап, аны менен бирге жалпы эле аял затын куттуктайм. Ушул милиция айымдары деген ырды окуп берейин. Катарда бирге турган жаным дагы ийнинде жылдызы бар тагынганы кызматын так аткарып иштеп келет бүгүнкү милиция айымдары. Катардын эң алдыңкы сабындагы тапанча болуп кээде тагынганы жигиттен кем калышпай кызмат өтөйт бүгүнкү милиция айымдары. Өткүрлүк, чечкиндүүлүк канындагы мүнөзү кээде өрт да жалындагы үйүнө барса назик камкор эне бүгүнкү милиция айымдары. Катталган кылмыш иши аныктары, тергөөгө алып бекем тастыктары, чындыкты таразалайт акыйкаттуу бүгүнкү милиция айымдары. Кызматта кечке жүрүп сагынганы, урматта башын ийип багынганы, балдары арзып тапкан жан шериги бүгүнкү милиция айымдары. Сактаган кыргызымдын салтын дагы, сыйлаган кайын журтун айыл дагы, ыйбалуу кыз келиндер, мис перилер бүгүнкү милиция айымдары. Жакшы көргөн кесиптим сүйүктүү. Ошон үчүн ушул газетадан конкурс жарыялаганын угуп катышып калдым. Өзүм ыр жазам. Анан көп кээ бир ырларыма оон чыгарып чыгарышкан. Ошол ырымды окуп берсем, аял мен. Аялсыңбы, бактылуусуң анда сен, ал бакыттын бир үзүмүн таткан мен, таразасы салынган тагдырымдын арабасын тартып келе жаткан мен, сүйүү менен, үмүт менен курам чеп, менин үйүм кичинекей мамлекет, чырпык менен чынар кылам уямды, бузуп салып, басып кетпе аял деп. Адамдар бар арабызда эсирген, теңсинбестен топуракка тепсеген, тебеленип ылай чаңда калсам да, моюн бербей баш көтөргөн аял мен. Ыйласам да сыртыман күлүп турам, кыйналсам да үмүттүн үйүн курам, ааламдын бир бурчунда тукум улап, бул жашоону аял мен сүйүп турам. Баарыңыздарды куттуктайм бул жердегилерди дагы. Мен деле ошо суперинфону эч үзбөй окуганга аракеттенем. Кичинекей кызым бар 4 класс, ал менден ашып турат. Апа эртең 5 күн деп алдын ала эскертип турат. Унутуп калбаңыз келатып деп. Мен өзүмдүн кесибим мектепте мугалиммин.
окуучуларды тарбиялап 10 жыл болуп калды ушул мектепте иштегенме. Аял затына жалпы эле ушул жерге жазган ырымды арнап окуп берейин. Эркекке эри шаркак жөлөк болуп, куш сымал бөлөк үйгө барып конуп, аял зат көз ирмемде ошол үйгө эч чиркин калат экен билөө болуп, анда да кай бир эркек макулонуп, аялдын баркын билбей кагып согуп, энелик мээрими бар аял заты чыдайт экен баланын багын коруп. Аял эркек эрчишип жупташпаса, жүрөктөр ташка айланат муздай тоңуп, бир бирине баш ийип ыкташпаса, көл дайра көз ирмемде калат соолуп. Ал эми алыста жүрсө дагы, Супер Инфо гезитинин интернет аркылуу калтырбай окуган Супер КЖ сайтынын колдонуучулары да аталган сынакка өз ырсаптарын жөнөтүшүп, айрымдары жеңүүчү деп табылган. Алыста жүргөн замандаштарыбыз өздөрү келе алышпаса да, алардын жакындары, бир туугандары редакциябызга бет алып, куттуктоо сөздөргө, жагымдуу белектерге арзышты. Биринчиден бүгүнкү аялдардын жаз мээрими менен куттуктайм. Мен бул сынакка силердин редакцияңыздарга атамдын атынан, тактап айтканда Мураталип Абжапардын атынан келдим, баласы болом. Ана кишинин ошо өзү алыста таласта болгонуна байланыштуу келе албай калды. Анан эмне дейм мен, бүгүнкү ошо жалпы эле аял затынын мээрими менен атамдын атынан жана өзүмдүн атынан куттуктап кетким келет. Рахмат силерге ушундай иш чараны уюштуруп бергениңиздер. Иорданиядан Байкем Медер, Супер КЖ сайтынын колдонуучусу. Бияка ушу аял зат күнүнө ушу ыр арнап жибериптир. Ошо белекти келип алып кеткен экен. Ошентип 8 мартка карай уюшулган сынакта жыйынтыкталды. Жаш сөз жан эргитет демекчи, бир жылда бир келчү аял затынын күнүндө жашоонун көркү болгон айымдарды жагымдуу сөздөр менен кубанта алдык деген ойдобуз. Аял эне, аял жар, аял жашоо деп бекеринен айтылган эмес да. Дүйнөнү сактап, жашоону кооздоп келген аял заты бар болгула.